Берекелүү болгон ыйык Рамазан айыңыздар баардыгыңыздарга куттуу болсун. Бул ыйык Рамазан айында, оңолуунун айында биз колубуздан келишинче таң зардан күн батканга чейин жемек ичмектен тыйылып атабыз да, бирок дене мүчөбүздү дагы ушак айымдан, туура эмес нерселерден, бирөөнүн акысынан, гыйбаттан, фасадтан өзүбүздү тыйышыбыз керек, туугандар. Бул улуу мектеп, бул бир айлык мектеп биздин жүрүм турумубузга, руханий баалуулугубузга жакшы өзүнүн тарбиясын берип кетиш керек. Мына кечээ күнү эле сиз менен биз кубанып, «Мархаба я шахру Рамадон», эй, ыйык Рамазан айы, кош келдиң деп сүйүнүп, таравий намаздарында сүйүнүп, ыйлап, Жаратканга жалбарып тосуп алдык болчу да, бир туугандар. Мына бүгүн 16-Рамазан айынын ооз ачар аземинде турабыз. Көз ачып жумганча, көз ирмемде убакыт өтүп баратат. Мына, Кудайга шүгүр, Кыргызстан мусулмандар дин башкармасына дагы журт башчыбыз тарабынан көптөгөн колдоолор болуп атат. Айыл аймактагы, райондогу, облустагы диний кызматкерлерибиздин иши жанданыш үчүн, ишин жакшы алып барыш үчүн журт башчыбыз тарабынан автоунаалар берилип, бүгүнкү күндө дагы ошол ротация жолу менен ар бир областтарга барган өкүлдөрүбүзгө дагы чоң бир колдоолор болуп атат. Андан сырткары ушул журт башчыбыздын шарапаты менен, демилгеси менен имамдардын айлык маселеси чечилип, бүгүн имамдар 15 000 сомдон айлык ала баштады, туугандар. Мен ушул жерден баса белгилеп айтайын, журт башчыбыз депутат болуп жүргөн мезгилинде дагы биз мына ютубтардан көрүп калдык. Ошол мезгилден тарта Нуркожо атабыз диний кызматкер, бир казиятта иштеген диний кызматкер болгондуктан, бул диний чөйрөнү урматтуу журт башчыбызга мындай жакындан жакшы түшүндүрмө бергендиги үчүн, депутат болуп турган мезгилинде дагы ушу имамдардын айлыгын көтөрүш керек, имамдар жакшы маддий жактан камсыз болсо, коомго диндин баалуулуктарын жакшы жеткерет, те элет жериндеги, айылдагы имамдарга биз колдоо көрсөтөлү деп, ошол мезгилден тарта аракет кылган эле. Кудай Таалам ниетине жеткирип, мына бүгүнкү күндө башыбызда башчы болуп, мына ошол нерсе дагы бүгүн мына иш жүзөсүн ашып отурат, туугандар. Албетте, бул демилге дагы ошол журт башчыбыз тарабынан ушу имамдардын аз болсо дагы, келечекте анын саны көбөйөт, Кудай кааласа, имамдарыбызга айлык маселеси чечилип, биз Рамазан айында имамдар сүйүнүп отурган мезгилибиз. Учурдан пайдаланып, ушу Кыргызстандагы баардык 4470 имамдын атынан, жамаатыбыздын атынан, элдин атынан: имамын сыйлаган, аалымын сыйлаган адам эч качан жаман болбойт. Себеби аалым ким? Аалым ал уламау варасатул анбия. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: бул аалымдар динди коомго жеткирүүчүлөр, диний кызматкерлер, дин адамдары бул пайгамбарлардын мураскорлору деп айткан. Пайгамбарлардын мураскорлоруна ушундай ээ чыгып, жакындан жанашып, колдоо көрсөтүү, бул дагы Кудай Таала тарабынан берилген бир ниамат болуп эсептелинет. Мына ошол ниамат биздин ажобузга насип этиптир. Кудай Таалам сизден ыраазы болсун, Кудайым өмүрүңүзгө береке берсин, көп жылдар бою элибизге, журтубузга кызмат кылыңыз. Иншалла, сиздин аркаңыздан жетишип келе жаткан жаш муун, келечек муун, урпак дагы бул жакшылыктарды эч качан унутпайт. Биз, жамаат, дайыма сиз үчүн дуба кылабыз. Урматтуу агайын туугандар, мына бүгүн Кудай Тааладан, Аллах Таала тарабынан адам затына жаман менен жакшыны, ак менен караны, арам менен адалды айырып билүү үчүн деп түшүрүлгөн ыйык Куран түшүрүлгөн ыйык орозо айында турабыз. Бул орозо айында ар бир мусулман орозо тутуп, анан кийин ар кандай соопчулук иштерди издейбиз. Ушу соопчулук кылайын, жакшылык кылайын бирөөгө, анан кийин ошол кылган жакшылыктарым ушул дүйнөдө тапкан, Алланын алдына барганда ошо жакшылыктарым көп болуп, кичине тараза ташын басып кетсин деген ниет менен ушундай кылабыз жылда. Анан кийин мен да ошол мусулмандардын катарында ошо адаттагыдай эле жылда ушул ооз ачырып, мен да бир сооп табайын деп, ушу силерге ооз ачырып коеюн деп эле келип калдым. Бүгүн бирге мына азыр намаз окуйбуз. Намазыңыздар кабыл болсун, орозо айында кармаган орозоңуздар кабыл болсун, Кудай кабыл кылсын өзү. Дубаларыңарды, тилектериңерди, жакшы тилектериңерди Кудай кабыл кылсын, жамандыгын алыс кылсын, бербесин, жакшылыгынан чексиз бере берсин деп тилеймин. Кармаган орозоңуздар дагы бир жолу кабыл болсун. Кийинки орозого чейин сак саламатта болгула, үй бүлө, бала чакаңыздар менен жакшылыкта, аманчылыкта болушуңуздарды тилеймин. Кийинки орозодо дагы, мына бүгүн муфтий айткандай, азирети муфтий айткандай, кийинки орозодо да аман эсен жолугушканча чейин. Иншалла, ифтар дубасында сөзсүз дуба кылалы. Амин. Аллахумма салли ва саллим, я Рабби, аля хабибик. Жараткан Кудайым, орозо оозубуз менен алакандарды жайып, өзүңө жалбарып дуба кылабыз. Аллахым, ушул ифтар мезгилинде биздин дубаларыбызды кабыл кылгын. Бүгүнкү ушул ифтарлык кечесин уюштуруп аткан журт башчыбыздан өзүң ыраазы болгун. Журт башчыбызга ден соолук бергин, алтын баштан аман кылгын. Көзүнүн кубанычы болгон үй бүлө, бала чакасы менен, эли журту менен амандыкта кылгын. Жараткан Кудайым, Кудайым, журт башчыбызды жаман көздөн, жаман сөздөн, адамдардын жамандыгынан, курулай дооматынан, асмандан, жерден келүүчү балээлерден, оору илдеттерден өзүң сактагын. Кудайым, Кудайым, алып барып жаткан иштерине ийгилик бергин, бул жооптуу кызматтарын өзүң жеңил кылгын. Кудайым, заманыбыз тынч болсун, асманыбыз ачык болсун, жергебизде ар дайым тынчтык болсун. Туткан орозолорубузду кабыл кыл, я Раббал алямин, бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар.